Мен аты жөнүм Чыңгызхан Кожош, 34 жаштамын. Ошол өзүбүздүн салттуу төкмөлүк өнөр менен алектенип келебиз. Өнөр бул ушул өнөрдүн аркасында жүрөбүз. Чыгармасыл чөйрө, анын ичинде акындар, токмо акындар интернет менен кызматташууну баштадык. Жакшы көрүнүш. Интернет бизге азыр өтүп аткан сабактар негизинен бул эми маалыматтык доор болгондон кийин азыр биз 3 күндүк тренинг бул семинар маалыматты талдоо. Анткени акындардын баягы элге берген маалыматы же болбосо чыгармачылык азыр нерсеси берип аткан элге берип аткан элге таасирлүү эффективдүү да. Ошол себептүү акындар өзү маалыматты чыгармачылык нерсесин берип аткандан биринчи ошол нерсени бул интервью берип аткан сабап ошону талдап алууга ошону туура так жеткирүүгө же болбосо ал кайсы бир тараптын кызыкчылыгы болуп калбаш үчүн ошол нерселерди аңдап билүү үчүн кайсы бир жагынан бизге жардам болот. Маалыматты талдоодо маалыматты ээлеп анан ажырата билип анан өзүбүз берип аткан маалыматты биринчи кезекте өзүбүз билишибиз керек. Анткени баягы акындардын тили элге жакын болгондуктан муну эл акындар айтты деп кабыл алып калышы мүмкүн да. Балким биз туура эмес нерсени айтып алышы мүмкүн кайсы бир чыгармачылыктан. Ошол себептүү бул кайсы бир жагынан бизге оң таасирин тийгизет өтүп аткан семинарлар.